О, Жерене, бүгүн да келдим сага сүйлөшкөнү. Майсалбектен 2 жумадан бери 2 жумадан бери кат жок. 2 жумадан бери кат жок. Жүрөгүм сезип турат бир нерсе. Жүрөгүм сезип турат. Жүрөгүм сезип турат бир нерсе болгондой. Эх, бир гана сен мени түшүнөсүң. Билесиңби? Биринчи жолу сага сырдашканым келдим. Ай, Чотонова, мындай болбойт, ай. Интонация ноль. Каарманды вообще не чувствуешь, ай. Самоотдача жок. Тур, зачетка алып кел. Үч. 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 Ата энем көрсө эмне дейт? Мени ушул үч үчүн багып чоңойттубу? Айткылачы, айланайын, Айбек Маратович, ошол үчүн мени өстүрдү. Мен ата энемди, туугандарымды, кыргыз элимди уят кылгым келбейт, Айбек Маратович. Мага үч койбоңузчу. Мына, молодец, Чотонова. Бир аз аракет кылсаң, баары колуңдан келет, айланайын, ай. Азамат, төрт. Браво, төрт. Рахмат, агай. Эчтеке эмес. Ата энемдин алдында жер бетин каратпай, үчтү төрткө айландырып, асманга көтөргөнүңүзгө чоң рахмат, агай. Ай, Чотонова! Молодец! Беш. Беш, айланайын. Ойлайм, Жараткан сизди, агай, өзү колдосун. Кыргыз жеринде сизден айкөл адамдар жүргөндө, сиздей баатырлар жүргөндө, менин жүрөгүм тынч болот, агай. Ай, Чотонова! Ай, молодец! Мына беш. 100 сом. Молодец, жаным. Бара кой. Рахмат, агай. Сага рахмат. Рахмат, агай. Эй, Чотонова.